Салам достор, назарыңыздарда кайрадан укук алипеси телеберүүсү жана ал аркылуу биз сиздерге укук деген эмне, анын жөнөкөй жарандарга кандай зарылдыгы бар экени туурасында маалымат айтабыз. Укук алипеси бир гана укуктар туурасында эмес, милдеттер жөнүндө дагы кызыктуу маалыматтарды айтып берет. Силерди укуктук маданиятка тарбиялап, өз өлкөсүн сыйлаган, мыйзамдарды бузбаган татыктуу жарандарды тарбиялоого аракет кылат. Менин атым Салтанат жана бүгүнкү чыгарылыштын темасын менин жардамчым виртуалдуу алып баруучу жарсалмакчы. Салам, менин атым Адилет. Бүгүнкү берүүнүн темасы менин жеке коопсуздугум. Биз балдардын коопсуздугу жөнүндө теманы жөн жерден тандап алган жокпуз. Балдар кооптуулук деген эмне экенин жакшы түшүнгөнү менен кайсы жерде коркунуч күтүп жатканын дайым эле аңдай алышпайт. Алардын амандыгы үчүн ата-энелери жооптуу жана чүрпөлөрүнө кичинесинен тартып, коопсуз жүрүм-турумга үйрөтүш керек. Ошондуктан биздин кичинекей көрүүчүлөрүбүз эле эмес, алардын ата-апалары дагы сыналгыга жакын келип, ыңгайлуу отуруп биздин пайдалуу кеңештерди укканга дайындансаңар болот. 2015 жылы биздин өлкөдө укук коргоо органдары 701 балага издөө салган. Алардын 664-ү табылган. Дайынсыз 5 бала жоголгон. Алардын экөө 8-9 жашта. 3 өспүрүм 15 жаштан 17 жашка чейинкилер. Өткөн жылы ички иштер органдары бала ордоо боюнча 2 факт аныкташкан. Большинство злоумышленники используют, конечно, информацию ребенка. Они знают, например, могут сказать... Кара ниет адамдар көп учурда бала жөнүндө маалыматты колдонушат. Анын үй-бүлөсү жөнүндө кабары бар болот. Алар баланын атасы, апасынын аты жөнүн айтып, анын ишенимине кириши мүмкүн. Же болбосо атының мени атайын жиберди, ачкычты алып тезинен келе кал деди деп жалган айтышы ыктымал. Балдар мындай учурда чоочун адамга ишенбей, ата-энесине сөзсүз чалып текшериши керек. Ошондой эле интернет коркунучтар болушу ыктымал. Бул кибер коркунучтар деп аталат. Кылмышкерлер интернет желеси аркылуу өспүрүмдөр менен таанышып, алардын тең тушу катары жеке маалыматтардын баарын билип алат. Ал эми интернеттин аркы бетинде чоң эле киши бар экенин ойлонушпайт дагы. Жыйынтыгында ал маалыматтар өспүрүмдүн өзүнө каршы иштеп калышы ыктымал. Ошондуктан интернеттен дагы чоочун адамдарга ашыкча маалымат айтуу да жакшы эмес. Ошондой эле коопсуздуктун негизги эрежелерин сакташ керек. Караңгы киргенде бак тарактар, курулуш бар жерлерди айланып өтүү абзел. Анын ордуна киши көп болгон, жарыктандырылган жайлардан басуу коопсуз. Подъезд же болбосо лифтке чоочун адамдар менен кирүүдөн дагы алыс болуп, жалгыз үйдө болгондо башка адамдарга дагы эшикти ачпаш керек. Эмесе балдар, алынган маалыматты бекители. Бөтүн оокатты кармаба. Чоочун адамдарга эшик ачпа. Көчөдө чоочун адамдар менен сүйлөшпө. Эч качан чоочун адамдын унаасына отуруп башка жага кетпе. Караңгы киргенде көчөдө ойноо. Балдар, силер дагы кандай жеке коопсуздук эрежелерин билесиңер? Мен биринчи чоочун адамдар менен сүйлөшпөйм, чоочун машинага отурбайм, ата-энемдин номерин жаткап беришим керек, көбүнчө жалгыз жүрбөшүм керек, караңгыда тааныштар менен жүрүшүм керек, же болбосо өзүм ата-энем жүрүшүм керек. Чоочун киши менен сүйлөшпөш керек, бөлөк машинага түшпөш керек, ата-энеңдин номерин дайыма билип жүрүү керек. Адашып кетсең, мисалы, ата-энеңдин номерин билесиң да, чалыш керек. Таанылган кишилер болсо деле, сен деле алдап деле алып кетип калышы мүмкүн да, ата-энең жок болсо үйүңдө. Чоочун кишилерден сактаныш керек, мындай кишилер конфет бергенде да аны жебеш керек. Анын ичинде мисалы уктаткан бирдеке болуп калышы мүмкүн, аны жесең уктап каласың. Анан аны болсо кишилер сени болсо машинага салып кетет, анан уктап калган жериңен. Анан дагы үйүңө жүргөндө жалгыз болгондо ширенкелерди көп колдонбош керек. Баланын жашы жете элек болгондуктан бул аны ата энеси үйдөн туура тарбия бериш керек. Биринчиден ал жөн эле мисалы адамдар чакырып эле шоколад берем же чайганы көрсөтүп берип койчу десе жүрө бербестен, ал ата энеси ар бир балага ошону айтыш керек. Мисалы биз деле үйдөн инилерибизге, карындаштарыбызга айтышыбыз керек, ал киши менен сени тааныбаган киши менен эч убакта башка жерге барба. Ошолорду айтса эле, үйдөн ата энеси туура тарбия берсе эле ошол бала андай жолго барбайт деп ойлойм. Анткени ал баланын жашы жете элек болгондуктан ата энеси үйдөн караш керек. Эгерде өзү жалгыз баратса, апасына эскертип коюш керек, каякта экенин ата энелерине эскертип коюш керек. Өзү каякта жүрөт, кайсы жакта деп. А эгерде жолдон бирөө машиналар келип калса, анда мындай согуп деле эмеси защищать этсе болот өзүн. Мындай жолдо жүргөндө жол эрежелерин сакташ керек. Бөлөк башкалар машинага отур десе отурбаш керек, акча берем десе дагы алданбаш керек.
Анан кетип барганда, мисалы, башка жакка кылса, кыйкырып элге жардамга чыгарыш керек. Жана караңгы жерде көп баспаш керек дейзи. Азыр мыйзамдар да бар да, көп кичке балдар баспаш керек деген. Мисалы, эң алгач биз жолдо жүрүү эрежелерин сакташыбыз керек. Жана биздин дагы кичинекей школдо бөбөктөрүбүз бар. Биз аларга үйрөтүшүбүз керек. Мисалы, чочун машиналарга түшпөш керек. Чочун адамдар менен сүйлөшпөш керек. Мектептен кийин сразу үйгөш керек. Азыркы учурда көбүнчө кичинекей балдарды уурдоо болуп жатат. Кичинекей балдардын жүрөгү таза. Ошол себептен алар ишеничтүү болушат. Чочун машиналарга түшпө дейм. Кандай гана алдаса дагы, калп айтса дагы, сен ага түшпө дейм. Себеби бул деген жамандыктарды алып келет. Натыйжасында жана менин оюмча кичинекей балдарды дайыма карап жүрүш керек. Бир кишилер келип жүртөйгө барабыз десе барбаш керек, анткени урдап кетиши мүмкүн. Телефон менен сүйлөшүп атканда абайлаш керек, көтөрүп урдап кетиши мүмкүн. Атынын номерин билиш керек. Телефон үйдө калып калса же жоголсо, башка телефон менен чалып эметсе болот. Башка бирөөлөрүмө тааныбаган адамдар менен сүйлөшмөк эмесмин, анткени алар мени урдап да кетиши мүмкүн. Алар башка адамдар азыр уурулуктар дагы көп болуп жатат. Ошондуктан мен алар менен эч ким менен сүйлөшмөк эмесмин. Балдардын коопсуздугу жана амандыгы үчүн алар эрезеге жеткенге чейин балдардын ата-энелери жоопту экенин унутпаш керек. Балдарды уурдап кетүүнү кантип алдын алуу керек жана мындай учур чын эле болуп калса, анда кандай чара көрүү керек экени туурасында биздин коопсуздук боюнча адисибиз айтып берди. В первую очередь советы родителям это беседовать с детьми. Биринчиден ата-энелер балдарынын жоро жолдоштор ким экенин, балдар кимдер менен убакыт өткөрүп жатканын кабардар болушу зарыл. Ал үчүн балдар билишип кайда барарын, бала эмнеге кызыгары туурасындагы атасы, апасы билиши шарт. Ата-энелер эртеден кечке жумушта жүргөндө телефон аркылуу байланышып турушу керек. Кечинде келгенде баласы жок болсо, анан коңгуроо кагып башташат. Мында баалуу убакытта коруп кетиши мүмкүн. Ата-энелер көп учурда органдарга чалбай өз алдынча балдарын издеп киришет. Бул дагы туура эмес. Ыкчам ички иштер органдарына 102 номерине чалып айтуу зарыл. Чалуу акысыз. Бирок балдар дагы кооптуулук бир гана көчөдө эмес, үйдө да бар экенин унутпаш керек. Менин виртуалдуу жардамчым ар дайым кармана турган коопсуздук эрежелери туурасында айтып берет. Ар дайым ата-энеңерге ким менен кайда барарыңарды айтып жүр. Ата-энеңдин телефон номерин жана үйүңдүн дарегин жаттап ал. Жардамды бир гана милиция кызматкерлерине сурап кайрыл. Менин жаш досум, эсиңде болсун. Сенин жеке коопсуздугуң көп учурда өзүңдөн гана көз каранды. Ушуну менен биздин берүүбүз соңуна чыкты. Силер биздин кеңештерибизди кунт коюп угуп, ооруп алда коопсуздукту кантип сакташ керек экенин билип алдыңар деп ишенебиз. Жакын арада көрүшкөнчө, укуктарыңарды жаштайыңардан сактагыла.